Арбаңыздар, урматтуу Эгиз Тумар долбоорунун күйөрмандары! Саламатсыздарбы! Бүгүн эфирди көрдүңүздөр, ар кандай сөздөр айтылды. Бирок биз ушул 3 жума бою эмне үчүн чыккан жокпуз, ошол себептерди бүгүн сизге айталы деп чечтик. Ооба, жанагы айтмакчы, биз 3 жумадан бери нарк сактап, эми мейли, болор иш болуптур, унчукпай эле коелу деп жүрдүк. Бирок бүгүнкү КТРКнын эфиринде биз миллион сомду талаша кетип, төрт команда ызылдашып, уруша кетип, ошон үчүн эфир болбой аткан дегендей айтышты. Чындыгында андай эмес, анын себеби төмөнкүдөй. Бир команда ыплас ыкмаларды колдонуп алдыга чыкканын биз аныктап алганбыз. Биз дегеним Курал Чолпон, Аксай Жаңылай жана Жанар экөөбүз. Үч команда бири бирибиз менен урушуп кеткен жокпуз. Үч команда бир команданын ошол кылыгын таап алганбыз. Ошол жуп.